Бишкекте этностар аралык достук фестивалы башталды. Иш-чара эгемендүүлүктүн 30 жылдыгына карата уюштурулган. Ага өлкөдөгү бардык улуттун өкүлдөрү катышып, өнөрпоздор өз талантын тартуулашты. İşçara Kırgızstan menin mekenim деп аталып, ага өнөрпоздор өз эмгектерин коюшкан. Алардын катарында Жалал-Абадтан келген мугалим Айгүл Жаратова бар. Ал кыл калеми менен көүчкөндүн сүрөтүн Баткендеги чек ара жаңжалынан кийин жараткан. Көүчкөн тынчтыктын символу болгондуктан ал жараткан эмгегинде мындан ары эки улутта ынтымак алакасы өкүм сүрсүн деген ойду бергиси келген. Эл аралык ынтымакка чакырат. Ошо сүрөтүмдө мен ошо тынчтык болсо гана эл өзү өнүгөт. Тынчтык болсо гана бар жокко жетишебиз. Ынтымак, тынчтык болгон мамлекет сөзсүз өнүгөт деген ойду тарткамын. Иш-чара Маданият министрлиги, президенттин Чүй облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгү жана Кыргызстан элинин ассамблеясы менен биргеликте өткөрүлдү. Мындай иш-чаралар улуттун ынтымагын, достугун бекемдейт. Бул Чүй областы эң чоң областтын бири болот. Анан ошондуктан баягы эки 80'den ашык улуттар биз менен чогу кыргыздар менен жашап келет ушул жерде. Ошондуктан фестиваль жыл сайын өтүп турат. Фестивалда боз үйлөр тигилип, Баткен, Нарын областарынан келген өнөрпоздор шырдак, ала кийиз килемдерин алып келишкен. Ал эми Ысык Көлдөн келген өнөрпоз кийиз менен алкага салынган сүрөт жасаган. Тууганшасы эрекчекчен. Мында болсо кыз узатуу, жеңеси кызды узатып бараткандагы сүрөт да. Ушундай нерселерди бул үкү караңгыда көз тапкан, каплетте сөз тапкан деп айтылат. Бул болсо бугу биздин көбүнчө бугу эмелер маралдарды. Фестиваль ар улуттун өкүлдөрүнүн ыр бийлери менен коштолду. Ошондой эле катышуучулар майрамдык парадтан өтүштү. Анара Мамбеткадырова жана Адил Абубакир уулу, ЛТР Бишкек.